Салам, группа, кандайсыздар? Мен азыр сиздерге телефонго катталгандан кийин сообщение келет, ошол жерден код подтверждения бергенди үйрөнөбүз. Гуглга киребиз, «BOC личный кабинет» деп жазабыз. Страница входа, мынакей, өзү чыгып калат. Мен бул жерде сохранить этилип калган. Мен азыр бул жерден номер терем. Азыркы Зилола кызыбыздын номери 42 78 29 и паролун теремин. Войти, мынакей, «Войти» кылганыңыздарда «Пожалуйста, введите код» дейт, код подтверждения. Сөзсүз түрдө телефон номериңиздерге код подтверждения келет, ошону теришиңиздер керек. Мынакей, «Подтвердить». Спонсоруңуздар Минеева Гүлмайра Нуркамиловна. Мынакей, страничкаңыздар. Сохранить. Эгерде паролун изменить этем десеңиздер, могу жерден изменить этип койсоңуздар болот. Мен азыр бул жерден сохранить кыламын жана бюро тандайбыз. «У вас не выбрано любимое бюро» дейт. Выбрать и сохранить. «Выберите тип доставки» дейт. Бюро BOC тандайбыз. Выберите бюро. Московский сервисный центр. Установить. Мынакей, биздин бюробуз тандалды. Бюроңуздар, мынакей, Московский сервисный центр. Иштөө убактысы, выходной, баары жазылган, телефон номерлеринен бери жазылган, кантип байланышып, кандай заказ кылсаңыздар болот.